Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу көрүүчүлөр. Ноокаттагы Барын деген айылда турабыз, туугандар. Бул чыгарылышта Алишер аксакалдын бир жакшы жылкылары экранга чыгат, туугандар. Биринчи номерде ушул кара кашка өспүрүм. Азыр толук маалыматты айтабыз. Алишер аканын өзүнүн бээси тууган тай экен бул, туугандар. Чоң болгону менен мунун жашы жаш, азыр толук маалымат сурайлы. Алишер ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аба кандай, жакшыбы? Келин, келин. Тынчсызбы, аба? Жакшы, Кудайга шүгүр. Тайды качырып зорго кармадык, ака. Эми маалымат айтпайсызбы тайыңыз боюнча? Мына жерде 21 деген табросу турат, ака. Бул 2021 туулганбы? 2021 туулган. 10 мартта туулган. Былтыры Өзгөндүк балдарга келгенде мен номер бастырып койдум. О видеолары бар. Туулгандыгы. Туулганда видеосу бар. Бээңиз кандай бээ болгон, аба? Бээни российский экен, ушу балдардан алганмын. Чампа жакшы бээ. Кара бээби? Жок, тору бээ. Тору бээ. Каяка бээ. Анан мунун атасы Европа эле. Европа. Европа. Ошодон туулган экен да. Тала деле жүр деди, бир кичине багып койдук. Жаңы чоңоюп турган да. Ошондо март болсо 1,5 жаш экен да. Март келсе 2 жаш болот да. Мартка келсе 2 жаш болот экен, а? Боюн өлчөп кызыгып көрдүңүзбү? Боюн өлчөгөн жок мен. Мындай орто бою бир 60тан жогору дейм, а? 60тан точно жогору. Жогору экен. Ошондо атасы сласкалардан окшойт, а, Европа. Атасы Европа. Алишер аба, буну кандай миндиңизби, минбедиңизби, үйрөттүңүзбү? Кечээ такалатып койдум. Ана минген жокпуз. Минген жоксуздар, а? Ордунда туруп балдар кичине минген, баскан эмес. Бир ам өзүн али жол баскан эмес. Жол баскан эмес. Баскан эмес. Тарбияга келтириш керек экен да, а? Эми минип, эми неме кылат да, тарбиясын эми туулат. Жаныбар. Ден соолугу жакшыбы жегендери? Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Алдылары жакшы. Жеп ичкени зор. Жеп ичкени зор, а? Нерсе деле жеп жатат азыр. Беден. Жемдейсизби, жемдебейсизби? Жем жейт, 1-2 кило жейт. Азыраак эле жеткен да? Азыраак эле жейт. Мына, достор, пешенесинде кичине гана айкашкасы бар экен. Бул азыр бир чуркады эле, туугандар, өтө катуу чуркайт экен, кой берип койгондо. Мына көрүңүздөр. Бою бийик өспүрүм издегендер болсо. Жооп берип алыңыз, аба. Жооп бере бериң. Алло. Мына, туугандар, эми айландырып көрөлү. Аттын туяктары тазабы, аба? Хамма жок таза. Айып жери жокпу? Айыбы жок. Айыбы жок, а? Айыбы ушу минили элек. Минили элек үйрөтүш керек экен, а? Үйрөтөт. Өспүрүм. Мындайча айтканда документи гана жок экен да, а? Документи жок, өзүбүз үйдө туудурганбыз. Ошо видеону коюп койсок болот. Ону койсо болот. Койсок болот, а? Мына, туугандар, өспүрүмдү караңыздар. Мындай кылып капталдатып көрсөтөйүн. Алишер аба, бунун баасын айтасызбы? Баасын эми чалганда сүйлөшө беребиз. Мындай бир чекесин чыгарып койбойсузбу? Жок, чекесин чыкпайбы? Жок. Сыр боюнча кала берсин, Улук мырзадай. Анда, туугандар, Алишер аба эми аты өзүнүкү, каалаганын коет, алдыда номерге чаласыздар, сурасаңыздар болот, туугандар. Мына бир бастырып койбойсузбу? Алып кете бериңиз. Ай, ойногусу келип калган. Так, так. Кличкасы барбы? Кличкасы мына Наполеон. Наполеон. Алишер аба. Кличканы да келтирип коюпсуз. Анча мынча айткан сөзүнө дагы түшүнүп калат экен болот. Себеби өзү багып өстүргөн экен да. Мына, туугандар, Наполеондун баасы номерден чалып сурайсыздар. Мына эмесе, достор, Алишер аба тайды байлаганы кетти. Ага чейин биз мына экинчи атты чыгарып берели. Бул атты Бахадыр ака маалыматын берем деп атат. Бахадыр ака, саламатсызбы? Кандай, жакшысызбы? Жакшысызбы, ака? Жакшы, жакшы, рахмат. Экинчи атты сиз маалыматты бере бериңиз, ака, а? Бул ат боюнча бир сүйлөңчү, ака. Ат 5 асы. 5 асы, 8 жаш. 8 жаш. Ат Онда бул такшалып калган ат экен, а? жакшы. Чабылып жүрөбү? Чабылып жүрөт. Чабылып жүрөт. Токтотулуп, мында жемтик кылганбыз. Орто жемденген. Орто этпи азыр, а бул, а? Бул жемденсе, бул мындан курч болот. Иншалла. Негизи курчпу болот? Курч. Курч, а? Мына, достор. Жуунат экен, күрөң. Жүрө берет. Ат жогу. Жаш бала минип жүрө берет. Улакка кандай немеси? Улагам тайман жакшы. Бул Өзүгө жараша. аркага өлөт да. Арканын аты бул. Арканын аты. Ата таки улактарга ал деген иштей берет бул. Теке улактарга десеңиз, а? А бул жоголугуну караң. Бул Турбо. Куттар турбо сүйөк. Жанагы Жөнөкөй эмес. өзүбүздүн эле жылкылардан окшойт, а? Өзүбүз жылкыдан. Карабайыр. Карабайыр. Кыргыз жылкыларынан экен. Мына, достор, атты көрөлү. Аттын эмнесине гарантия бересиз, ака? Ден соолугуна гарантия бересизби? Атты өзү жашаады, эч нерсеге гарантия жок. А так жетишчиге гарантия. Улагы ham тайман, өзүгө жараша. Туяктарынын тазалыгына Баардыгы гарантия, жакшы туяк. Жайында. Улакка качан акыркы жолу барды, ака? Акыркы жолу Калининде болгон улакка барды. Жакшы результат Жакшы, көрсөттү. Өзүнү көрсөттү. Бу ат мындай айтканда, Замир, жемленип, мындай кандай десем, токтотулуп жемленмеген. Жемлеп, буну жакшы кылып сабытыш керек. Өзүнө келип анан Формада, атак формада, любой таки улакка алып барып чап берет. Азыр ушул жерде бир бияка кое берсе кандай Бияка дейсиң? бир кое Достор, берейин. бир чапканын көрсөтүп коелу аттын. Айда күлүк. Туягы тез экен, ака, а? Кайман аты кандай? Кайман аты көк бөрү. Көк бөрү деп койгонсуз. Бөрү деп коет. Бул акыркы улактарда кандай жакшы результат көрсөттү дедиңиз, а? Калининде бул улакты ортосунда турду. Бою 185 аттарды ортосунда турду. Марра ham кылды акыры. Марра да кылды. Кылды. Кое бергилечи дагы. Келишini караң, келишini жаныбар, машалла, красава. Тар. Агы ham жумшак. Түзүк, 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 түзүк. Эң сонун мына, достор. Аттын турушу. Ана поворотторун майты көрсөтпөң. Бир буроолорун кылып коелу эми. Ат сууп даяр да турабы? Даяр, любой убакта улакка барып чап берет. Любой улакка. Биягына. Аха. Болду, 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 болду. Атты көп кыздырма. Кана, поворотторун көрөлүчү. Солго. Болду, болду. Эми, Бахадыр ака, бул атты алган адам өкүнбөйбү, күйбөйбү? Иншалла өкүнбөйт. Күйбөйт, а? Акчасына ярашат. Мындай чоң кулан коюп атык. Атты мындай негизи караң, карабай. Сыны в общем келген. Куттар өзүнүн орнунда, хамма орнунда, тындагы куттар бир кыйшык, мыйшык жери жок. Аха. Баары топ келишкен. Баары. Баасы өзүнө жарашабы, ака? Баасы иншалла өзүгө жарашат. Канча деп баалап коесуз? Көп коюп атым. Жакын кылып айтсам, 3000 доллар. 3000 доллар. 3000 доллар, жакын 3000 доллар. Мына, туугандар, 3000 доллар. Аттын кайман аты көк бөрү деген күрөң кашка. Ат чыкты. Шоколад экен, а? Күрөң экен, а? Жегендерине жооп. Иншалла жооп, баардыгы жооп. Андыктан, достор, атты келип чабып көрүңүздөр, минип көрүңүздөр. Жаккан болсо, колду кармап соодаласаңыздар кеми болот. Же болбосо телефон аркылуу алдыдагы номерге чалып байланышасыздар. Эки атты көрсөттүк. Нукаттын барын айылынан. Соодаңызга береке болсун, ака. Тынч болуңуз, а? Мына, туугандар, бир кабагын көрсөтүп коеюн атты. Теп иштебейт да немеде? Топта. Жок. Ha, болду. Мына, в общем, жубаш. Бак, муңларын кара. Таноолорунбу? Турбу. Кабактары в общем жинди. Ат өзү жакшы нерсе бул. Бул мындай адамга жакын турабы? Онну да тазамы? Жакшы. Мундактары бир хил, мында алиги. Кыйшык эмес, а? Жок. Өзү көрүнүп турат. Болду.